Assalamu алейкум, урматтуу мекендештер. Биз азыр Кемпирабад суу сактагычынын жээгинен элдик кайрылуу жасап жатабыз. Бүгүн түндө саат 1-де милиция кызматкерлери тарабынан эмне болгонун ошол мекендеш каналыбыздан көрсөттүк. Кабарыңыздар бар, көргөндөр болсо. Ошондон кийин бүгүн эртең менен дагы эл жыйылып, бул жерде ошол милиция кызматкерлеринин Ош областтык башкармалыгынын жетекчиси Жеңиш Эсеналиевич аке менен өзү келип, аксакалдар менен сүйлөшүп, анан жекече тияка 2-3 аксакал менен чогуу чыгып, дагы жекече сүйлөшүп, акыры бир чечимге келгендей болдук. Буга чейин алар такыр бизди ошол өз жарандык укугубуздан пайдаланып, наразычылык акциясын өткөрүүгө тыюу салып, мыйзам бузулса дагы, башка болсо дагы биз баары бир жол бербейбиз деп аткан болсо, ошол биз дагы анда ошол нерсеге барабыз деп, биз дагы өзүбүздүн шарттарыбызды айтып атып, акыры ушу келише алган, тынчтык жол менен келише алган нерсебиз ушул болду. 16 октябрга ушул көлдүн жээгине ачык элдик курултай чакырууга келиштик. Коопсуздугун ошол Жеңиш акебиз өзү жеке мойнуна алды, коопсуздук жагын. Буюрса 16 октябрь күнү биз бардык кыргыз элинин ушул Кемпирабадтын жери үчүн, Кемпирабад суу сактагычы үчүн кайдыгер болбогон кыргыз мамлекетинин, Кыргыз Республикасынын аймактык бүтүндүгүнө кайдыгер болбогон ар бир жаранды, өзгөчө элдин каймактаратталган, элдин эр азамат уулдарын Током Мамытов, Исмаил Исаков жана башка бир канча ушул ар бир адамды, кимдир бирөөнүн атын айтпасам капа болбоңуздар, мен аттарын атап айтып аткандын себеби генералдарыбыздын, генерал агаларыбыздын. Алар ушул чегара маселесин, ушул жер маселесин ичинен аябай жакшы билген адамдар. Ошол сыяктуу адамдарды, ушул кыргыздын жерине, элине кайдыгер карабаган ар бир адамдарды биз бүгүндөн баштап ошол 16 октябрь күнгө, базар күнгө ушул жерге элдик курултайга чакырабыз. Биз ушундай деп келиштик. Биз ошол уюштурууну, өткөрүүнү жоопкерчилигин мойнубузга алдык. Ошол жергиликтүү райондук акимиятка барып арыз жазып, билдирүү калтырабыз ал жерге. Ушул курултайдын өтүшү жөнүндө азыр келишилген келишим боюнча билдирүү берип, кыскасы бардыгын расмий кылып, расмий түрдө элдик ушул Кемпирабад маселеси боюнча элдик курултай өткөрүүгө мындайча айтканда жетиштик. Биринчиден ар бириңиздерди чакырамын. Андан кийин ушул сүйлөшүүдө болгон аксакалдарга дагы азыр сөз берип койсом, алар дагы өздөрүнүн пикирлерин билдирип койсо. Кармалыңыз. Урматтуу кыргыз элим, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жанатан бери ушул маселени талкуулап, сүйлөшүү жолу менен чечели деп эки тарап биригип 16 күнгө, 16 октябрь күнгө бардык кайдыгер эмес кыргыз жарандарын баарын чакырып жатабыз. Мен ойлойм, ошол күнү сөзсүз түрдө ушул көптөн бери чечилбей келе жаткан маселен, Кемпирабад маселесин таза, адилеттүү түрдө элдин бардыгын пикирлерин эске алуу менен аябай кесипкөй адистердин жардамы менен туура элдин пайдасына чечебиз деп ойлойм. Siz dagы болдуңуз, siz dagы пикирлериңизди айтып кетсеңиз. Мен ошо Абдылаканын сөзүнө кошулам. Бул жерде эми жалпы Кыргызстан боюнча өткөрүп жатабыз деген ойго токтолдук. Сураныч бийлик тараптан эч кандай бул азыркы бийликтин өкүлү ким эле Жеңиш агабыз бар экен, ушул сөзүндө турат деген ойдобуз. Сураныч бардык бийлик
бийлик өкүлдөрүнө ушул келишимди таркатып туруп, элдин жанагы үмүтүн үзүрбөй, ушунун аягына чыгып, бизге көмөктөшүп беришин суранып кетебиз. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү Кемпирабадтын жээгиндеги жашоочу кылайык калк. Биз бүгүн мына Кемпирабад маселеси менен чогулуп олтурат. Мына жерде 7 жаштан 70 жашка чейин энелерибиз, аталарыбыз келип олтурат да, туугандар. Кыргыз мамлекетинин жерлерине кайдыгер эмес жарандар келип олтурат. Бир эле айылдан эмес, ушул 5 айыл өкмөттөн келип олтурат. Мен Кыргыз мамлекетинин саясатынан, элдин арасынан чыккан агаларыбызды, ушул эл деп, жер деп күйүп жүргөн агаларыбыз бар. Исмаил агабыз баш болгон. Ошолор 16 октябрь күнү келип, ушул жер маселесини боюнча өзүңүздөрдүн акылыңыздарды айтып, айта турган, дей турган сөздөрүңүздөрдү деп кетишиңиздерди биз суранабыз. Кыргызда бир сөз бар го, урматтуу жети дубан кыргыз. Ат калмаштыргыс кунан болот дейт. Кыз калмаштыргыс жубан болот дейт. Мына Кемпирабадтын боюнда турабыз барыбыз. Мен дагы ушул жерде чоңойгонмун. Кайдыгер карабай, Кыргыз мамлекетинин саясатынан чыккан, Кыргыз мамлекетинин элинин арасынан чыккан аксакалдарыбыз келип, өз оюңуздарды билдирип, ушул Кемпирабадты терең түшүнгөн адамдарыбыз келип, кайдыгер карабай, ушул маселени чечип беришиңиздерди биз суранабыз 16 октябрь күнү. Рахмат барыңыздарга. Барбы? Кемпирабад! Азыр эжеге бер. Алдыраак. Мен ушу жерде туулуп, ушу биз отурган жерди, биз туулган жерлерди азыр көл басып турат. Ошо жерди өкмөт чык деген ыраазы болуп ушу жерден чыкканбыз. Энди ушу жерде чыгып, биздин бала чакаларыбыз бар, небере чеберелерибиз бар. Ушул чечимге келип, ушу чоңдордун кечеге азыр 16-сыга деп атасыңар, ошондо чогулуп, бир чечимге келип, биздин жерибизди кайта ордуга бериңиздерди суранабыз. Эми Алла Таала силерге инсап берсин. Ушул бала чакаларыбыз ушу жерде чоңойсун, ушу жерди эгсин. Келечекте бул Өзбекстан мына жерди алып алып, бир сууду бир нукка салып, шаар болуп, анан кыргыздарды такыр бастырбай коет деген мишин угабыз. Эми ошону өзүбүздүн кыргыздар бассын, өзүбүздүн балдар бассын, өзүбүздүн кыздар бассын. Ошо чоңдорго дагы инсап берсин. Өзүбүздүн жерибизди, өзүбүздүн бала чакаларыбызга ордуга коюп койсун. Чоңдордун атынан ошолорго дагы ыраазычылыгымды айтамын. Алла Таала ошолорго дагы инсап берсин. Биздин жерибизди берсин. Söz söyleşiler var mı? Hurmatlı mekendештер, biz bul жолго чыкканда жерибизди бербейбиз, сактап калабыз деп башыбызды сайып чыкканбыз. Biz азыр деле ошол оюбуздан кайткан жокпуз. Болгону ушул орган кызматкерлери тарабынан, ички иштер кызматкерлери тарабынан кысым болгондуктан ушундайча жолго барууга туура келди. Bundan башка айлабыз калбады. Азыр же камалып кетиш керек болуп атат, же ушул нерсеге бир консенсуска келиш керек болуп атат. Биз кайткан жок. Биз камалуудан деле коркпойбуз, бирок маселе чечилбей кала берсе, ал дагы бизди канааттандырбайт. Маселени чечүүнүн азыр жалгыз жолу ушул. Кайдыгер карабагандар 16 октябрга келиңиздер. 16 октябрь күнү бүт ошол Кемпирабад үчүн кайдыгер эмесмин дегендер, күйөм дегендер келгиле ошол күнү чекит коюп, ушул маселени чечип бир жансыл кылалы. Эгер ошол күнү келбеген болсоңуздар, анда бул нерсе чечилет кайсыдыр бир жагына. Кимдир бирөө утат бул жакта. Же бийлик утат, же эл утат. Бирок андан кийин силер такыр үн чыгарганга акыңар калбайт моралдык жактан. Себеби биз чакырып атабыз, ушул жергиликтүү эл чакырып атабыз. Ар бириңерди ошол күнү кайдыгер болбой келип, ошол жыйында өз пикириңерди билдирип, өз оюңуздарды айтып, өз позицияңыздарды билдириңиздер. Биз ошол күнгө гана араң жетише алдык. Ошол
курултайды өткөрүүгө гана араң жетише алдык азырынча. Биздин жетишкендигибиз ушул гана болду. Эми ушул мүмкүнчүлүктү туура пайдаланалы ар бирибиз. Кийин өкүнбөгөндөй арман кылбагандай болойлу. Саатын азыр тактай элекпиз, бирок буга 10 күн ичинде биз бардыгын тактап сиздерге маалымат берип турабыз. Ар бир болуп аткан ошол иш-чараны уюштурууда болуп аткан мен ар бири жөнүндө сиздерге маалымат берип турабыз. Кандай уюшулат, кандай шарттуу өтөт, баардыгы жөнүндө силерге маалымат берип турганга аракет кылабыз. Максатыбыз бирөө, ушул жерди сактап калуу. Биз акырына чейин турабыз. Бизди колдоп, ошол күнү бизди эмес, өзүңүздөрдү, келечегиңиздерди, келечек урпактардын жаркын жашоосун ойлоп, активдүү келип, ошол курултайга катышып бериңиздер. Бөт кыргыз элин чакырабызбы? Сиздерди Кызыл Октябрь айылы жалпы эле өзгөн эли элдик курултайга, Кемпирабад маселесинде элдик курултайга чакырат. Ошол жерде жүз көрүшүп, ушул маселени чечкенди, жакшы жака чечкенди, элдин пайдасына чечкенди, мамлекеттин пайдасына чечкенди Алла Таала өзү насип кылган болсун. Ага чейин барыңыздар, бар болуңуздар. Аллах аманат.